الله الرحمن الرحيم. الدرس 38، 38-сабак. Сөздөрдү которолу. Куббаатун — шляпа, нактун — акча, нукудун — акчалар көптүктөрү, кутунун — пахта деген сөз, дифаун пальто, жавробун пайпак, куффазун колкап, шайялун шарф, суфун жүн, матаун мата, товар деп койсок, тажирун соодагер, дукканун дүкөн, кутиба жазылды, касрун сындыруу, сындырмак, юкроу окулат, зироун бир зира, бул чембирдик баягы өлчөм, жизматун өтүк, инди нукудун касиратун менде акчам көп, индака малун касирун сенде малың көп, кутибал мактубу кат жазылды, хуфизат дарсу сабак жатталды, юфтаху шуббаку терезе ачылат. Кусирол каламу калем сындырылды. Кусиротил михбарату сыя челек сындырылды. Ал комису юлбасу тахта судрати көйнөк камзундун астынан кийилет. Ал фарвату тулбасу айяму шитаи постун кыш күндөрү кийилет. Алал юктабу биттабашири доскага бор менен жазылды. Ал алиму юкраму аалым урматталат. Луисал куррасул жадид жаңы дептер кир болду, кир болунду. Хазал жавробу кутнин ва хаза жавробу суфин бул пахтадан болгон байпак жана бул жүн байпак. Жавробу кутнин архосу мин жавроби суфин пахтадан болгон пайпак арзаныраак жүн пайпактан. Хазихил куббаату акбару мин тилкал куббаати бул шляпа чоңураак тиги шляпадан. Баат тажирул мата соодагер мата товарларды сатып алды, жүктөрдү. Харajtu ila suqi fadahaltu dukkanan fashtaraytu samaniyata azru'in qimashan. Базарга чыктым, анан дүкөнгө кирдим, анан 8 зира материал сатып алдым. Илбасил куффаза айяму шитаи колкапты кыш күндөрүндө кий. Ал уламау юкрамун аалымдар урматталынат. Ал калансуату тулбасу фавқа токияти шапка кийилет топунун үстүнөн. Албасу дифаа пальтону кий. Лабисту жизмати өтүгүмдү кийдим. Айна шайяли я умми эй эне, шарфым кайда, каякта? Хуна я валади бул жерде, эй балам. Лабисту фарвати фахарajtu ила дари постунумду кийдим, анан эшикке, коргонго чыктым.